Ушундай дуа кылыңыз: «Эй Алла, мен умрага баргым келип атат, Кабаны көргүм келип атат. Бүт элдер ай сайын барып атат, мен дагы барып келейин, эй Алла, үй бүлөм менен». Алла ушундай кылат, эртең менен турасыз, турат путевка умра. Каяктан? Алла өзү билет, асмандан, жерден чыгарып береби, ал бирөөнүн жүрөгүнө салабы, бирөөнүн уйкусун бузабы, билбейм. Бирок берет да Алла. Ушундай ишенип Аллахтан дуа кылыш керек. Бүгүн биз дуада дагы Аллах Тааланы мындай бир бере албай тургандай кылып сурайбыз да Аллахтанчы. «Эй Алла, ушу эптеп үйлөнүп алсам болот эле». Жок, эмнеге эптеп үйлөнөсүз? Чутку үйлөнүңүз сизчи. Ошого, туугандар, биздин Аллахыбыз берешендердин берешени. Ылайыксызга дагы бере турган зат. Эң жоомарт зат Аллах. Казынасында бүт нерсе бар. Аллах айтып да койгон: «Сурагыла, беремин». Аллахка ошол сөздү далил кылып айтыш керек. Алла, өзүң айткансың, мына сүрөдө өзүң айткансың: «Удуни астажиб лакум», сурагыла, мен берем деп. Ошо мен сурап атам, эми өзүң бер.